Кандайсыздар. Жанагы келген скрин боюнча мен түшүндүрүп кичине айтып коюуну чечтим. Анткени көп эле сөздөр көп келип атат мындай скриндерден. И мен айтарым, багы мен унчукпай келатам, макул деп атам, бирок барган сайын эле топтолуп баратат да, баягы сабырдын дагы уже түбү болот экен да. Мен да өзүмө чыдабай бардык чындыкты айтчу болсом, Амир элдин көзүнчө даже чыга албай калат да. Ошондой нерселердин баарын мен бул адам менен канча жолу урушуп, канча жолу эмоция менен канча сөздөрдү айтып чыгарсам да, мен болгон чындыкты айтпай үстүрлөп чыгарганы аракетим кылган буга чейин только үстүрлөп чыгарчумун. Анан унчукпай ушинтип келаткан сайын көбөйүп кеткен үчүн ушинтип история салып коеюн деп чечтим. Көрүп аткан болсоң, анткени мага кечирим сурап, сенсиз жашай албайм деп туруп, туугандарыма үчүн чалып жанды койбой аткандан мен наоборот бул адамдан ии аракет бар деп жүр. Мен айтарым, мен азыр өзүмдүн жашоом менен өзүм болуп, мен ошо өзүмдүн жашоомду жашаган келишмей атканда менин жашоомду менин артыман сөздөр айтыштын кереги жок. Чынында мен ойлогом, Амир экөөбүз болду, ушул менен бүтүрсөк дагы сый бойдон баарын бүтүрүп коелу деп. Билсем, что-то не получается у него. Ар бир эфирге чыгып, жамандап. Дагы эмне десем,